Если вы заботитесь о здоровье людей, то мы заботимся о здоровье государства. Дипломатия деген ошондой кесип эмеспи? Жалпы мамлекеттин коопсуздугун, келечегин аныктайт. Силер болсо дагы ошо ар бир жарандын ден соолугу, келечегин карайсыңар. Мен кубанычтамын, сиздер ошо баарыңар чогулуп, ушул жерге өзүңөр үлгү чыгарып, ушундай өзүңөр ыктыярыңар менен ошо Кыргызстанга барып жардам беребиз деп ниетти, абдан кубанычтамын. Чоң рахмат сиздерге. Биринчи рейсти келтиргенбиз, уккандырсыңар да, 26 киши, 26 киши. Кээ бир урматтуу мекендештер, урматтуу врачтар, сиздерге чоң таазим. Ушинтип кыргыз элине баратасыңар, аман эсен барып келгиле. Биздин элибизди сактап калалык. Биздин элибизге азыркы апааттан чогуу жеңип, чоң ийгиликтерге жетели. Рахмат силерге. Коронавирусту чоң.